Насыбай сигарет тааратты бузабы же бузбайбы дейт. Насыбай сигарет, эшектин тезеги тааратты бузбайт. Бузбайт десе, тамеки тартса болот дегенде, эшек тезегин да жей беришке туура келет анда. Китептерде бузат деп айтылынбайт. Бузбайт деп айтса, келип жулуп алайын дейт. Сиз ошентип айттыңыз, тамеки чексе тааратты бузбайт деп айттыңыз. Эми китепти айтпасам, эмнени айталы? Мен жаңы, мен муштахид болбосом, Абу Ханифа болбосом, башка болбосом, а бечара бир кичине молло болсом, китептен айтам да көрүп. О, китепте жок болсо, эмне кылайын? Анан баары тамеки чегип алыптыр. Анда эшектин тезегин да тамеки таарат бузбайт деп айттым мен. А цемент жеп алсаң, таарат бузбайт. Цемент жей берген жоксуңбу? Бир кап цемент жеп ал, ичине суу куюп ал, болду, ичиң катып калат, тура бересиң. Бирок жегенге харам, тамеки харам, урматтуу бир тууганым. Бирок тааратты бузбайт. Аялы күйөөсүнө талак берсе кандай дейт. Күнүгө бере берет, эчтеке болбойт. Аялдын талагы түшпөйт. Өткөндө бирөө сурайт, суроо сурап, элестетип алып, ушундай күлкүм келет. Айтат, биз общий баняга баралы Бишкекте дейт. Баардыгы жылаңач дейт. Анан биз жаш балдар дейт, парды жууп коебуз дейт. Жуусак, аксакалдар тизилип туруп бизге бата берет деп айт. Ушинтип кол көтөрүп турганда, элестетип алдым да, аксакалдардын колу көтөрөт, калган жагы кандай десе, баары жылаңач дейт. Анан мен айттым, алар төрдө отурат дейт. Мен айттым, алиги немелери дагы ачыкпы десем, ачык дейт. Мен айттым, кантип бата берет? Ал бата бербей кайра жапса экен мынтип дедим. Астагфирулла. Андай болбойт, уят болот, шарманда болот. Нике кыйып жатканда көшөгө аркылуу кыйыш керекпи дейт. Эми көшөгө жакшы. Көшөгөнүн дагы жакшысы ошол кыздын атасы же агасы же таекеси же жээни никеге катышып вакил болгону жакшы. Кыз никеде катышпайт. Кыздын өзүнүн агасы, иниси, таекеси, жээни айтат, мен атыма никеге катышыңыз дейт. Ошол бала келет дагы, Эшматтын кызы Ташмат макулбу дегенде, макулдугун берди дейт. Анан нике кыйылат. Эми өзү бул көчөдө мини юбка менен жүрөт. Чачты бияктан кырккан. Көкүрөгү ушунун жарымы көрүнүп жатат, эмчегинин жарымы. Анан нике кандай көшөгөгө бекинип алат. Ол ачык эле отурсун ал жерде. Ушунча адам көрүп, анан молдо көрсө эмне болуптур аны? Анан уялып, макулсуң деп унчукпайт, анан жанындагы макул, макул дейт. 1000 адамдын бардыгы эң жакшы көргөн мени пайгамбар жакшы көрөт деген этикат жүрөгүндө толук калат эле. Анан бир сахабалардын бирөө, шашмарак бирөө экен, мага окшогон, жүрөгү элжиреп кетип, Аллахтын элчиси, эң көп кимди жакшы көрөсүз десе, пайгамбарыбыз Айшаны дептир. Уялып кетиптир. Жок, эркектерден, эркектерден. Эми аялыңы сүйө берет десе, атасын дептир. Атасы ким? Абу Бакыр Сыддык. Ана андан кийин ким деп сурагандан уялыптыр. Болбосо айтып отурса, акыркысы болуп каламбы деп чочуп, айтпай эле коеюн, биягы секрет ачылбай эле койсун деп токтоп калды. Айтайын деген маселе, ким менен сүйлөшкөндө ошол адамдарга.